Алкан базарынан кулаган чатырынан жабыркагандардын бири эсине келе элек. Парламентте бюджет боюнча мыйзам долбоору каралууда. Өлкөдө айыл өкмөттөрдүн 82% дотацияда калууда. Алдыда мына ушул жана башка жаңылыктардын топтому менен ынтымактын эфирдик убактысын кабарлар маалымат программасы улантат. Түз эфирде Адина Досунбетова, саламатсыздарбы. Алкан базарынын кулаган чатырынан жабыркаган 5 кишинин бири дагы эле эсине келе элек. Бул туурасында Бишкектеги травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунан билдиришти. Эске салсак, 29 ноябрда Дордой соода комплексиндеги алкан базарынын негизги өтмөгүнүн чатыры урап, 5 киши жабыркаган болчу. Алардын 4-ү Бишкектеги травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун кайра жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган эле. Бир жаран абалы жакшы болгондуктан амбулатордук дары ланууга чыгарылды. Кайра жандандыруу бөлүмүндө 4 аял келип түшкөн. Алардын 2 өзүнө келбей жаткан, бирөөсү комадан чыкты деп айтылат маалыматта. Базардын жетекчилиги жабыр тарткандарга жардам бериле тургандыгын билдирген. Бүгүн өкмөт жогорку кеңешке бюджеттин аткарылышы боюнча мыйзам долбоорун алып келди. Ошол тапта парламентте 2015 жылдагы бюджеттин аткарылышын бекитүү, 2016 жылдын бюджетине өзгөртүүлөрдү киргизүү каралууда. Ошондой эле 2017-18 жылдагы бюджетти божомолдоо да мыйзам долбоордун ичинде каралат. Парламент аталган мыйзам долбоорду экинчи окууда карап чыгат. Парламенттеги жыйынга өкмөт башчы Сооронбай Жээнбеков баштаган бардык өкмөт мүчө катышат. Айыл өкмөттөрдүн 82% дотацияда калууда. Бул тууралуу бүгүн жогорку кеңеште бюджетти талкуулоо боюнча жыйында белгилүү болду. Премьер-министр Сооронбай Жээнбековдун айтымында айыл өкмөттөрдү дотациядан чыгарууга, экспортко кетип жаткан продукцияны сатуудан түшкөн салыкты республикалык казынага алып коюу залалын тийгизди. Акчаны кайтаруу боюнча каржы министрлигине тапшырма берилди. Депутат Мирлан Бакиров болсо дотациядан чыгып, араң өзүн багып жаткан айыл өкмөттөрдүн акчасына тийбеш керек эле дейт. Эл өкүлү билдиргендей, быйылкы жылы түрткү берүүчү гранттан 110 миллион сом артып калган. Эсеп палатасы Баткенде 9,5 миллион сомдук каржы тартип бузууларын аныктады. 2014-15 жылдын бюджетинин аткарылышын текшергенде Лейлек, Кадамжай, Баткен шаары жана районунда ири суммадагы каржылык тартип бузуулар белгилүү болду. Эсеп палатасы билдиргендей, Баткен шаарында 1 миллион 132 миң сомдук акчанын эсеби чыкпай калган. Мында маянага негизсиз каражат төлөө, дебитордук карызды жашырып коюу сыяктуу тартип бузуулар болгон. Баткен районунда 1,5 миллион сомдон ашыгыраак каржы тартип бузуусун аныкталды. Анын 1 миллион сому максатсыз пайдаланылган. Лейлекте 3,4 миллион сом, Кадамжайда 2,5 миллион сом финансылык тартип бузуулар ачыкталды. Бишкек шаарында сасык тумоо оорусунун күч алышына байланыштуу айрым медициналык мекемелер 6 күндүк иш жумалыгын өтөт. Себеби учурда тез жардам станциясына жардам сурап кайрылгандардын саны өсүүдө. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Бишкек шаардык саламаттыкты сактоо департаментинин буйругу менен 19 үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун жетекчилигине кызматкерлердин 6 күндүк жумушун жана нөөмөтчү дарыгерлердин дем алыш күндөрү саат 9:00-дон 15:00 чейин иштөөсүн камсыздоо тапшырылды. Буйруктун мөөнөтү сасык тумоо сезону өтүп кеткенге чейин деп белгиленди. Белгилей кетсек, азыркы 3 күн аралыгында Борбор калаанын тез жардам станциясына суткасына 100'дөн ашуун кайрылуулар болгон. Ош шаарында жөө жүрүүчү жолдордогу кар тазаланбай музга айланды. Мындай шарт адамдардын жүрүүсүн кыйындатып, кары картаң жаш балдарга түйшүк жараткан. Бул сыяктуу кардан тазаланбаган тоңголук жолдордун айынан айрымдар тайып ооруканаларга кайрылышууда. Ал эми шаардык жолдор башкармалыгы муз тоңгон жолдор боюнча эч кандай чара көрө элек. Себеби быйыл жөө жүрүүчү жолдорду муздан тазалоого каражат бөлүнгөн эмес. Ош шаарындагы жолдордун абалы Нуржамал Баргыбаеванын материалында. Биз азыр эстакадалык көпүрөнүн оң капталында турабыз. Бул жол аркылуу көпчүлүк элдер борбордук базарга катташат, бирок кар жааган убакыттан бери бул жолдо жүрүү кыйынчылык жаратты. Көрүп турганыңыздардай карлар эрибей, музга айланып калган.
Бул жер биз мисал келтирген бир гана көрүнүш. Шаардагы жөөжүрүүчү жолдордун дээрлик баарын деле ушундай абал. Андыктан тургундар жолдорго туз себилип, тайгактын алдын алуу чаралары көрүлсө дешет. Мына жерге бүтүн шагыл пагыл таштап койсо болот эле, кумпум чачып туз-туз. Баягы сайыз убактагы кыдай эме туз жок. Мынантип тайгак болуп аксап таксап жүрөбүз, эмне кылайлы болом? Ушуну үчүн мына өмөлөп түшүп кетипбиз. Азырынча муз жолдордун айынан жараталып, Ош шаардык ооруканасына кайрылгандар болгон жок. Бирок облустук бириккен клиникасына күн сайын кеминде 3-төн жаран муздан тайгаланып кайрылууда. Алардын катарында Улукбек Мамазакиров дагы бар. Ал 24 ноябрь күнү жыгылып, сол буту сынган. Эми дарыгерлер ага операция жасашат. Неме асып койгон таш. Ошо врачтар көрүп дагы сакайса чыгарабыз деди. Жараталгандардын саны өскөндүгүнө байланыштуу баарын ооруканада дарылоого мүмкүн эмес. Орундар жетишпейт. Ошол себептүү жеңил жараат алгандарга амбулаторлук жардам көрсөтүлүүдө. Жаткандар 2-3 болот күнүгө. Бизге жатат, андан кийин нейрохирург бөлүмүнө жатат, башынан жаракат алгандар, бүт колдон травма алгандар бизге жатат. Жарандар жөөжүрүүчү жолдорду абайлап басууга аргасыз, анткени жүргүнчүлөр үчүн жолдорду тазалоого каражат жетишпейт. Тагыраагы быйыл муздарды эритүү үчүн 2 миллион сом акча бөлүнгөн, бирок ал каражатка сатып алынган туз менен кумдун запасы негизги делген жолдорго гана чачылат. Светофорлор менен гана светофорлор менен остановкаларга, подъемдорго себатат. Ош шаардык жолдор башкармалыгы кийинки жылга жөөжүрүүчү жолдорду тазалоого Ош шаардык кеңешке сунуш беришет, бирок баары бир ал сунуштун аткарылышы бюджетке барып такалат. Эскерте кетсек, быйылкы кыш мезгилинде жолдор башкармалыгы 160 тонна туз, 200 тонна кум даярдаган, дагы 300 тоннадай туз сатылып алынат. Нуржамал Баргыбаева, Арген Калыбек уулу, Ынтымак. Президенттик палатадагы белектер үчүн 400 миң сом бөлүндү. Президенттин иш башкармалыгы жаңы жылдык белектер үчүн 2 тендер жарыялады. Мындай маалыматты президенттин иш башкармалыгынын жетекчиси Турусбек Коюналиев билдирди. Айтымында президенттик палатага өлкөнүн булуң бурчуңунан 1000 бала келет. Ал эми социалдык маселелер боюнча эксперттер жаңы жылдык белектерди алуу жана кечелерди өткөрүү бюджет тартыш убакта жөн гана ысырапкорчулук деп эсептейт. Шашылыш билдирүү 3 декабрга чейин күтүлүп жаткан аба ырайынын жылышына байланыштуу өлкөдөгү дарыяларда суунун деңгээли көтөрүлүшү күтүлөт. Андан улам ойдун жерлерде суу капташы мүмкүн. Муздардын туруусунда да көйгөйлөр жаралышы ыктымал. Бул туурасында Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Адамдардын өлүмүнө жеткирбөө жана материалдык чыгымдарды азайтуу максатында учурда Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин телефонограммасы чыгып, тийиштүү жарандык коргоону кызматтарына, өкмөттүн облустагы ыйгарымдуу өкүлчүлүктөрүнө, Бишкек жана Ош шаарларынын мэрлерине жеткирилген жана уюлдук операторлор аркылуу элге SMS билдирүү жөнөтүлгөн. Эми спорт жаңылыктарынан мекендешибиз Мелис Маматов шахмат боюнча Москва кубок 3-чү орунду алды. Ал студенттер арасында өткөрүлгөн турнирде 9 турдун жыйынтыгында 6,5 упай чогултуп, коло медаль тагынды. Ал эми 1-чи жана 2-чи орунду орусиялык шахматчылар бөлүп алды. Турнирге бары болуп 6 өлкөнүн шахматчылары катышкан. Ал эми мелдешке Кыргызстандан 2 спортчу барып, анда Мелис 3-чү орунду алса, 9 турда 6 упай алган Тагир Талайбеков 5-чи орунду камсыздады. Эскерте кетсек, 12 ноябрда башталган турнир 15 күнгө уланып, 28 ноябрда жыйынтыкталды. Кабарлардын кыскача топтому мына ушулар болду. Дагы башка маалыматтарды Ынтымак Чекит Кейжи сайтынан тапсаңыздар болот. Ынтымак Чекит Кейжи сайтында жаңылыктар улам жаңыланып турат. Алдыда бүгүнкү күнгө алынган аба ырайы тууралуу маалымат менен таанышаласыздар. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын.